Салам алейкум, достор. Говорит и показывает кухня 6. Бул урматту достор, барыңарга рахмат. Ушунча көп 2500 ош мен страничкамды эле лайктан поделиться көп болду да. Рахмат барыңарга. Мына лайктан поделиться көп. Бул абдан колдодуңар деген сөз. Силерге рахмат деп деле айтпашым керек менчи. Эмнеге? Мен баарыбыз эл деп атабыз да. Ну рахмат, достор. Ушу түшүнгөнүңөргө. Мына бир эле олигархты айттым, бир эле. Бул сотко берсе берсин, Роза Аманова чуркап жүрөт дейт. Замир акеме чалып, тиги акеме чалып, бул деген отрицательный мотивам кетиптир прокуратура. Бул түгүнө жетебиз бул баланы деп жүрөт дейт. Достор, коркпойм мен Жумалиевтен. Бул Жумалиевтин мен Кыргызстандагы эле эмесин айттым. Алматыда канча молу бар мунун? Силерде билбейсиңер да, достор. Алматыда бүт барын, акчасын барын апарып тур. Алматага бир мол бар дейт, мага бирөө чалды эмеден. Бүт барын ошо жака ташыйт дейт. Роза Аманова. Ырдаса только насаатырлар, насаат. Насиатырлар, дастанырлар. А биз баарыңар кол чаап отурасыңар, бүт баарыңар. Мун болгон состояниеси бул Кыргызстанда 2,5 миллиард доллар да. Анан ары канча? Эмне ушулар жеп алышып, эмнеге биз төлөйбүз? Биз эмнеге төлөйбүз? 5 миллиард доллар менен кантип төлөйм мен? Квартирама 25 миң сом төлөшүм керек. Кантип төлөйм мен? Достор, мо Жумалиевти каматалык. Экинчи Сарпашев турат. Сарпашев андан эч кем калбаган киши. Такыр кем калбаган киши Сарпашев. Үчүнчү Пирматов турат Исхак. Азыр Пирматовдун бүт досьелерин текшерип атышат балдар. Бизде эми мен бывших не бывает дейт, бывших сотрудников. Бүт текшерип атышат. Пирматовтукы тоже окумуш ушундай. Мага өзү жазыптыр. Эмне кылып атасың дейт. Айттым эмне сизден сурап бирдеме кылайын дедим. Коркутпа дедим. В общем, достор, бул үчөө азыр төртөн төртүнчүн бешин айтсам башты кесип кетчү де. Силер дагы эле отура бересиңер жана Элмирбекти түрүүсүндө сыйлап алгансыңар. Анан өлгөндөн кийин мен Элмирбекти канча жолу пост кылдым, ай ууп койгула түшүп алам, эмне деп атат? Ырдайт го эмеден эме келбей калды, жанакы жакшылык болбой калып чоңдордон, байлардан деп. Элмирбекти түрүүсүндө койсом 100 лайк койгонсуңар. 700 просмотр болгон Элмирбек. Өлгөндөн кийин сразу 56 миң просмотр кылдыңар. Менден эле. Түрүсүндө эч ким сыйлабайт экенбиз, достор. Азыр биринчи этап бүттү мына, 5. Айтпаңбы, 5-өө менен бүтүп турат деп. 5-өө ушул 5 серия. Ойгондуңар, досторум. Мен айыл өкмөттө иштейм, ошон үчүн комментарий жаза албайм дейт. Ай, мен генпрокуратурада иштеп жүрүп, ушулар менен кырылышып жүрүп, мен да кеткем. Антип зарплатасын албай эле койгулачы. Мекен айыл өкмөттөн дагы, президентстводон дагы, байлыктан дагы бүт барынан мекен өйдө турат. Мекен кыргыз адам үчүн мекен өйдө турат. Достор, муну 5-ке чейин токтотуп туралы деген. Андан ары азыр 6-сын, 4-сүн, 5-син аларын айтсам мен 10 мындай келтам да, наоборот, мынтип келтам да. Анан 1-син, 2-син айтсам башым кесип салышат, достор. Силер барыңар бир турсаңар, мында барыңар оюңарды билгизсеңер, Жумалиев чыпык окуп, азыр Жумалиевти, достор, азыр эле кошунасы эле барып туруп сурап койсо болот. Эй, скажем, 3-4 миллиард долларың бар турбайбы? Эмне мынча жадныйсың, ай? Жумалиев Кытайдын карызын Жумалиев төлөсүн дейлик. Мына биринчи силерге
Колон. Кытайдын карызы 3 миллиард доллар. Ошону Жумалиев жалгыз төлөсүн. Жол болсо, азыр Жумалиевке көргөзөсүз, мындай эле айтайынчы, көргөзбөйсүз азырчы. Көргөзбөйсүз азырчы. Эчтекесин мунун баарын биз өзүмө деген жокпуз, элге деген жокпуз, президентке деген жокпуз, прокуратурага деген жокпуз. Мекенге деп атам ушуну. 3 миллиардды азыр үйүндө жатат. 22 особняк бар экен. 22 особняк бар экен. Бул эмне деген эме? 150 квартирасы бар экен. Моо эме? Элитка. Ай силердин бир элиткаңар барбы? Анан Роза Аманова кол чабып отурасыңар. Бул биринчи менен бүттү, токтодум да. Эмнеге кайталай бересиңер? Кыргызга кайталап айтыш керек. Кайталай эле бересиңер. Ошо кайталап айтыш керек, ушуну түшүнөсүңөр. Это психологияда эми разделы. Достор, мына азыр эмкисин айтайын, по фамилияны айтпай турайын. Эмкиси мындай болот. Эмдигиси, достор, бизди ким ушул акыбалга алып келди? Айткан бүт саясатчылар ким болбосун, Акаевтан баштап азыркыга чейин бүт саясатчылар саясатын ойноп атып ушуга келген. Мага бакыт калмамат деген эми мага акыл үйрөтөт айттым ай. Биз саясатчылар минтебиз дейт. Айттым ай, бакыт дедим. Саясатчылар ушуга алып келдиңер баарыңар дедим. Бүт баарыңар алып келдиңер деген. Саясат деп отуруп. Багыла саясатчыларды. Бир өзүмдөн эле көлдүк байкен бая күнү эмелер тролдор мени тажап атышат. Менде эме бар да, программа бар, закачанный бир телефонго, айфонго закачивать этип коем. Ким көрүп атат, кимдер көрбөй атат, бүт баары менде бар. Ошол эмелер жазып атышат. Пакетиңер менен дешевый пиар дейт. Мекен ынтымагы партиянын лидери жанакы Асанбеков, Темирбек авам пиарымы кылбагыла дейт. Силер 10 пакет бердиңерби? Сүйлөсөңөр эле укмуштуңар. Макроэкономика, микроэкономика. Анан макроэкономика, ай, бир жерде иштедиңер беле, айыл өкмөттө специалист же бир школдо мугалим болуп иштедиңиз беле. Эчтеке иштебей туруп эле могу Кыргызстандын өзүңүздүн проблемаңызды чечип алыңызчы сиз. Карыздарыңызды бериңиз, биттир туган байкелериңерге бергиле карыздарын. 6 миллион адамдын тагдырын мекен ынтымагы деген эле партия чечпейт. Же ата мекендер, муну эл чечиш керек Кыргызстандын. Тишпегиле байке деп мен сизге момдой эле айтып коеюн. Кыргызстанды ушул акыбалга банктар алып келди. Бизди ушундай дежурный бул бомж банктар, бүт бар бомж банктар. Бүт банктар бизде эме банктар. Дайдинова мындай паразит банктар, коррупционный банктар. Дүйнө жүзүндө 5%ге чейин берилет. Дүйнө жүзүн мыйзамында 5%ге чейин берилет. Жок, мында өнүккөн жакшы мамлекеттерде 5%. Жаңы өнүгүп келгендерге 6-7% менен берилет. Кыргыздар силерге 30% менен кредит берип, силерди минип эшек кылып салды банктар. 60 миң үй алдырып ийдиңер. 60 миң үйүңөрдү алдырып ийдиңер. Мына банкир политиктер бар. Эми укмуш, эми укмуш. Сүйлөсө укмуш. Такой эме да? Эгерде политиктер банкы бар. Эгерде эмеңерге күйсөңөр элиңерге каникул болгула 4-5 ай. Ошол силердин элиңер силер ачкандан өлбөйсүңөр. Бизде канча политиктин банкы бар. Каныңарды ичип салды. Силер отуруп эле кара жорго минтип бийлеп, кара жорго минтип деп бийлеп жүрөр эле. Билгениңер кара жорго. Силерди кул кылат жакында. Эндиги сөз банктар жөнүндө болот. Кудайым буйурса, колдосоңор, колдобосоңор бүттү, короче. Мен деле тынч жашайын. Мага уже 15 угроза келди. Айттыр бийгендер, мындай. Анан достор,
Uğurlarının barın kırgız bilelik oşonun. Kudayım buysa barın ait berip koyam sergeçi. Bir 15-30 day uğuru var. Znamenite uğuru. Tümele 5 suda isletsi atıp salsan bulut. 5 suda isletsi atıp salsan bulut. Bir 50 day var. 5 suda isletsi hele. Barı öyle atıp salsan. Çünet eline atıp salgan çünet. Oşoları tölüş gerek. Azır Kırgızstan'da büt karantin bolup eçki meşşaka uçuk et albay. El turgula. Götörülülük. Baralık üyünü çakbayırsa iştekesin. Misalı, Cumaliyet mi öneriyor? 10.000 benim balamın en baralık ayıttı alsa hazır. Davay tölü. Büt barın bir hemen alı var ağız. Mo hemen içi. Davirnes yazgan kişinin notarius alı ağız. Dostlar, bu birbirine şurun davay bir partiyalarda Atam ekken artına çürkava alaçı, bakıt ay, bakıt barın ar, koygulaçı. Mo, kalka uybaların bar, koygulaçı. 30 yıldan beri şuna geldik ay. Teke bayanlarına sülüşken nöl ekken. Nöl ekken, nöl. Aytkan ben hem de kız gereken, uçup kaldı aytsam. Koygula barın ar, ay. Dostlar, bir bolgula. Bir bolsoñor, az Rusçeden çıkamız. Bir bolbosoñor bittü. Siler tınç bolla, men da tınç bolayın, öz okatın joñulayın dostlar. Mamam iylep atat maga. Günde 5 jol çalıp iylet mamam. 5 jol çalıp iylet mamam. Öltürät sen dep. Bul el eştek edebet de, oturat de. Sen ölösün balam deyt. Oşol dostlar, jüröktün aittım. Büt sayasatçılar, toktatkula oyunuñardı. Büt sayasatçılar. Babanov bu, kim barınar, toktatla, getkileri getkile, Babanov oşolle. Buna akıbı Kırgızstanınızda 3-4 ayga, emet tırp konus, erkenliğinizde göreyin. Elge, azamat deyip sizde şundu. Dostlar, bölüşkülü barın, bölüşkülü, davayt, turduk. Eşteken çakbayız, polnik komandamayan cilalık. Eger de internet öçürsü, oşol günü çıkalız. Ploştan gezgeyiz, internet öçürgün günü.